Ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары! Кайрадан эле сиздердин экраныңыздарда Дон Кабар каналы. Бүгүн 3 май 2025, Бишкек, Фучик шлагбаум жактан курс валюталарды көрүп алыңыздар. Шумкар акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 99 сом, рубль 1,04 жарым тыйын, сатуу 1,06, казак теңгеси 0,1195, лира 2 сом 30 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс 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 лайктардан сындырып көрүңүздөр, туугандар. Азирет Али акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,04 тыйын, сатуу 1,06 тыйын. Элит Кэш акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 98 сом 50 тыйын, рубль 1,042 экен, фунт 115 сом. Фунт ушул жерде бар экен, достор. Мына банктар иштебейт, билесиздер, 12 майга чейин иштешпейт. Алман акча алмаштыруу жайында: 1 АКШ доллары 87 сом 35 тыйын, 1 евро 99 сом, 1 рубль 1,042. Good Money акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 97 сом, сатуу 100 сом евро, рубль 1,042. Люкс акча алмаштыруу жайында эң өйдө болуп турат, рубль боюнча 1,047ден алат экен. 1000 рубльңиз ушул жерде 1047 сом болот экен, сатып алсаңыз 1062 сом болот экен. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 99 сом 20 тыйын, лира 2 сом 40 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын, тенге 0,1195. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Тапканыңыздарга береке берсин. Аба ырайы өтө сонун Бишкекте.